Assalamu alaikum биздин достор, биздин YouTube каналдын көрүүчүлөрү. Бүгүн влогту именно машинаны кантип тандайбыз, кантип текшерип Instagramга жана YouTubeга продажага киргизебиз. Жакшы бир вариант таап, көптөн бери ниет кылып аттык эле тартып көргөзөлү деп. Бүгүн өтө жакшы бир вариант чыгып калды. Бул GMC Sierra пикап болот. Бул именно эң баягы не деп коет? Выносливый турбо дизель мотордо 3 объем турбо дизель Duramax деген мотор менен. Бул машинанын Carfax'ы да өтө жеңил экен. Clean Title, полный родной краскада, бирок пикап болгон үчүн бир аз нюанстары бар. Не дегенде мындай айтат го, үйдөгү баягы мындай подарочный сертификат менен подарка болуп берилген бычак менен касапчынын бычагынын разницасы эмне дегенде ошондой эле разницасы бар. Караңыздар. Жанынан келели. Машина 2021 106 000 миль пробег менен. 104 000 пробег менен. Ушундай өзүнүн оригинальный фаралары, полный родной деталь, родной краскада. Бирок караңыздар. Мына бамперде баягындай таш-баш тийип, ичине эме болгон да. Эмелер түшүп калган. Бирок чорный мондай полный антихром решеткалар менен машинанын бүт особенностун көргөзүп кетели. Мына. Эми урулган эмес, эми только кантип текшеребиз. Биринчиден краскасын текшеребиз. Машинанын уже нагара 118. Өзү примерно американский машиналардыкы 230га чейин болуш керек. 118, 87. Экранга бир экөөнү көрсөтүп коеюн. Мына. Эми баягы бекитип кылмай деген жок да, мына. Эң баягы болевой жерлеринен текшерели, мына. Шу жер тийсе удар. 105. 117, 126, 122, 82. Эми баягы удар тие туруп 64, 120, 100, 117, 74, бул жагын текшерип коелу. 105, 74, 103, 118, 125, 99 и самый главный капот 109, 74. Эми мына могу жер урулуп красетип койбосун дегендер 82 экен. Машинаны краскасын текшердик, полный заводской краска, мындай айтканда. Эми баягы силовой агрегат жагынан 3 объем турбо дизель Duramax деген мотор. Duramax деп жазсаңар, бул мотордун полный данныйын эми баягындай чыгарып берет, окуп аласыздар. Далее усиленный өзүнүн ушундай кара цветтеги дискаларында и Michelin Defender LTX MS дейт. Все сезонка, зимний, летний, именно эң мынау качественный, мындай айтканда кымбат резиналардын бири. Мен алгам эң кымбат ушул резина, именно мындай айтканда пикап жана мына чоң эмне деп коет, равный внедорожниктерге салына турган. Тормозной системасы дагы билесиздер, көп чоң машиналардыкы проблемный болот. Мисалы мына 200-ка, Tahoe жанагы эмне деп коет, көп эле чоң машиналардын тормозной система. Бул жерде тормозной система 4 поршень, 4поршневый, именно уже могул тормозной системадан мен отзывтарында окуп чыгам, эч кандай мындай отрицательный отзыв болгон эмес. Буга чейинки кузовтордуку болгон, бирок уже бул доработанный. LED фараларда, трехлинзовый үстүнкүсү, LED туманкада. Андан тышкары уже заводской ушундай күрүктөр менен бул комплектация Elevation. Полный мындай антихром, көрдүңүздөр, бүт детальдары антихром, чорный. Мына мондай жерлери дагы билесиздер, көп комплектацияда хром болот. Далее бул машинага эми менин баягындай мындай айтканда советим. Подножка керек и артына крышка керек. Подножка эмне дегенде, жаш болсоңуздар секирип келип деле отура бересиздер бул жергечи. Анан бир аз эми аталарыңызга подарка кылып же чоң мындай айтканда возрасттагы же жаш балдарды чыгарам десеңер, могул жерге чыгарыш жана түшүрүш бир аз мындай айтканда эме болот. Кыйыныраак болот. Кыйыныраак эмес, эми кармап жүрүш керек, кармап отургуш керек. Убакыт алат. Электропривод менен сиденья, тканевый сиденьяда экен машина. Бирок кожаный руль,
мындай мультируль полный кнопкалары бар. Подогрев руля. Подогрев руля бар машинада. Андан сырткары ушундай классический ортосунда кичинекей мындай HD дисплей менен дэшборд. Мониторлорунда полный бортовой компьютерлери бар. Двухзонный климат, подогрев сиденья караңыздар. Подогрев сиденья отдельно спинка, отдельно эмеси отурган жактары. Ичинде серый потолок. Анан мен отурайын, көргөзүп коеюн, кара. Мындан караңыздар. Бул жер өзү подлокотник. Бирок мондай ачып бирдемселерди салып, место жетпей калган болсо билесиздер, көтөрөсүздөр, мерге полноценный киши отурат. Кайра эле ордуна мындай жаткызып койсоңуздар болот муну. Эми арты полноценный двойной кабина. Мына деревяны кара. Не деп койчу эле? Өрүк деп коёбу эле. Ореховый дерево, ушундай болуп калабы, ушунда. Полноценный, еще муну көтөрүп койсоңуздар да болот. Могул жер полноценный спальный баягындай бир кишилик место болот бул жерчи. Бул жерде мондай мооларды көрдүңөрбү? Булар бут чечилет мооларчы. Бул жер кармашыктар дополнительный. Домкрат, бүт ключ ушул салондо болот булардыкы. Эми именно башка пикаптардан именно ушул GMC'nin особенностун көргөзүп кетсек. Мондай уже встроенный подножка болот. Мондай тээп чыкканга бирдемсеничи. Анан чоң плюстардан ушул нерсе башкада жок, караңыздар. Мындан карагыла. Рейка шифер дейт го. Ташыйм десеңиздер, мына ушул жерге ушундайынан жүктөй бересиздер. Удобный. Могул жер өзү покрытие, бул оңойлук менен да чийилбейт, мына кара. Ключ менен деле чийсең чийилбейт. Покрытие менен бул еще алмашат. Ушундай чечип, кайра башка жаңы салып алсаңыздар болот. Анан полный ачыш керек болсо, экинчи кнопканы, ичи полный ушундай покрытие менен тоже. Мына караңыздар. Андан сырткары могул жерде мына баягы Фордтун ручкасы бар го, тээп чыккан. Мына бул машинада да ушундай эмеси болот, өзүнчө. Эме кыла турган жеричи. Могулда отдельно азыр мындай неде. Тур. Мына карагыла. Ушундай бирдемсе коюп жүктөгөнгө да удобный. Мисалы, полный ачып алып, монун үстүнө бирдемсе койгондон көрөк, алып келип туруп нерге коесуз. Муну көтөрөсүз биринчи. Мына. И всё. Анан могул ручкасы да булардыкы. Өтө удобный болот. Бул ручканы эмнеге койгон? Мерден кармайсыздар, моуну тээп туруп, мындай жеңил чыгып кетесиздер, мындайчы. Болду. Өтө удобный болот. Могул өзүмбү? Оор болсом да жеңил чыктым да, бирок. Мына могул жерде освещение бар. Ичинде кнопканы бассаңыздар, күнү түнү могул жерге картошка саласыздарбы? Аз клубника сезон. Клубника, дарбыз. Мушташы жок. Бул машина менен баргандарга мушташ жок болот клубникадачы. Бул машина токтогондо эле мындай уже иреттел ылгалып калат. Клиент келип алабы же сен сатасыңбы дегенчи. Болду. Эми бүт нерсе эми тамаша катары айтып атабыз. Эми баягы комментариядан жаман жазгандар болсо кечиресиздер. Кайра ордуна, ошол эле оңой. Мону тартасыздар. Ордуна мындай келет. Бул титиребейт лишний раз даже. Салдыңдар. Бунун үстүнө еще полноценный баягындай кумп деп коет. Басып алсаңыздар болду. Бир комнат студия, бир комнат квартира десем кичинерак студия болуп калат ичичи. Ага жанына дополнительный любой нерсе коштоңуздар болот, бирок анын бардыгын бул жактан акчасын төлөсөңүздөр кылып беребиз. Отдельно караңыздар. Прицептин питаниясы, прицептин жанагы эмелери, тормоздун баягы эмелердин бүт ходдору чыккан бул жака. Бул жер мына ключ. Запасканы чечиш үчүн ключту саласыздар, бурап чечип туруп, ушундайынан узун удлинтер салып туруп, запаска трос менен баягындай тартылып турат. Түшөт, ушул жерге удобный. Алып чыгып туруп эле салып аласыздар. Машина өтө живой экен. Эми издегендерге мындан жакшы вариант чыкпайт го дейм. Азыр самый главный баасын бир аз түшпөй атат. Примерно долларга $32,000 болду, баасы. $32,000, 3 объем дизельдин растаможкасы грузовой. Машина 21, примерно бир канча болуп калат? $2,700 растаможка болот. Доставкасы
Бұл чоңырақ машина болған үшін примерно 2200-2300 доллар доставкасы. Потому что, қарасаңыздар, қайсы бір кішкенерақ машина? Камрилер. Камри мол жерден бүтөт та, мындай айтқанда, мына. Камринин длинасы мерден бүтөт. Бұл жағы өзі бір машинада. Ошондуктан 7 машинадан 8 машина салғанға мол машинадан 6 ваттаттағы бір машина кичинекей машина салынып қалады. Түгүнө 3, үстүнө 2 чоң машина, 2 кичине 6 машина баткызса болот, бирок бір машинанын акчасы бираз убакыт баягындай эмес болот, ошондуктан бираз кымбатыраак кетет бул машиналар. Машинанын мотор жагын көргөзбөй кой дегендер болот биздечи. Ошону как положено көргөзүп кетели. Ичинен комплектацияларындагы полный көргөзүп кетебиз азыр. Бер, мен ачып коеюн. Полный бияктан тартып жүрүп атабы эме? Мына Duramax дизель. Рядный, 6-цилиндровый, турбированный, плюс бул эме болуп калат. Не деп коет? Турбина уже умный, баягындай эме твин-скрольный турбина. Любой оборотто иштейт булчу. Майларын полный мына көргөзүп кетели. Мына кара. Өзү дизелдин майы всегда кара болот дейт. Мынаны караңыздар. Майын бұл жақтан алғандан кейін алмаштыр десеңіздер алмаштырып беребиз. Полный. А так, мына ключевой жерлерин кара, болтторун полный көргөзүп кой. Мына заводской герметик. Мына бүт зазорлор кара, даже эч нерсе тийген эмес. Бүт болтторун да көргөзсөң, болттору дагы өзүнүн оригинал болттору. Машина самый главный, без ДТП, без замен. Мына 2021 могу жерге жазылыптыр. Дизель, мына вин номер полный ушул жерде экен, көрүп алыңыздар. Все андай эми машинанын основной ички функцияларынан бир көргөзүп кетели. Как сата турган бая данныйларын полный көргөздүк. Под ключ эме менен полный ушу видеого жазып коебуз. Под ключ канча болот? Потому что бир сыйра санап чыгыш керек, бая затраттарын билесиздер. Бул машина полностью уже полный обслуживание өтүп, номери тагылган машина, ошондуктан документине дагы бир аз акча кетет. Бесключевой доступ, силердин удобствоңарга. Могул жерге келип көргөз. Мына жанагы мен айткан заднее освещение, полный автосвет менен, полный привод, здесь подключаемый, отключаемый, бүт режимдери бар. Мына бул менен да бая өзүнүн режимдерин колдонсо болот. Эми мына ичин мен өзүм бир көргөзүп кетейин. Бир аз кечиресиздер, андай титиреп калтырасак. Караңыздар, 9-зонный климат. Отдельно оң жак, сол жагы. Подогрев, спинка подогрев эмелери бар. Эми мына караңыздар, отдельно багажникти ачып жабасыздар. Полный 4 айнекти тең түшүрсөңүздөр болот по возможности. Антизанос, автостоп деп коет, бул бай спящий режим. Андан сырткары подогрев руля ушул жерде. Мониторлорду дагы багындай Tesla, Android кылып полный алмаштырсаңыздар болот. Ушул машина керек болсо, вин номерлерин полный калтырдык. Машинаны жүргүзүп, полный ошибкаларын көргөзүп коелу. Ошибка бирок жок, просто эмесин айтып атам. No, I don't take. This my car inside maybe. Англисче болушунча мындай мындай айтканда оңго 10 эмес да. Англисче балдакчан басып алган. Машинаны аз жүргүзүп бир көргөзөбүз, анан Instagramга эмеге да бир видео тартышыбыз керек. Only one disc, yeah? Мо пикаптын ки бир аз кийирээк экен. Бул бирок мындай кетет. Мен уже жууп тазалагам, буларды билем. Не деп коет? Автозапуск двигателе бар экен, багажникти ачат экенсиздер. И бесключевой доступ менен ушундай кичинекей машинкага окшогон ключ. Көрдүңүздөрбү, дизелдин жүргөн өтө жеңил жүрөт машина. Мерден полный мен өзүм көргөзүп коеюн, мына карагыла. Бир да ошибка жок, 104 000 пробегте. Машина азыр эмеде турат. Не деп коет? Задний приводта. Мондайынан ручканы тартабыз. Ручка еще бул электроник менен плюс-минус кылып каждый передачаны салсаңыздар болот. Машина өтө ровный экен, мындай руль. Достор, бир аз күн ысык болуп, бизге мындай айтканда эме болуп атат, кыйын болуп атат. Телефон ысып кетет, то
эме болуп калат ушундайчы. Полный машинаны мына текшерип, полный көргөздүк, уже 4-чү кадр болуп атат. Машинада заводской ветровиктер бар экен, полный. Технический полностью мотор коробка жагынан гарантия берилди бул машинага. Бүт текшерип, бүт детальдарын текшерип чыктык. Кызыккандар болсо кайрыла бересиздер, WhatsApp номерди именно эмеге калтырып коебуз ушул видеого. Бүгүн дагы бир нече машина болот. Полный ушундай кылып көргөзүп, сиздерге влог кылып, и отдельно машина боюнча 1 минута, 1,5 минуталык видеолор биздин шортста болот. YouTube каналдан именно көрсөңүздөр, ушу шортсту көрсөңүздөр болот. И бизде WhatsApp еще эме бар, билесиздер, Instagram каттала бересиздер.